Бүгүн 24-январда UFC уюмунун эң беделдүү мушкерлеринин бири саналган орусиялык Хабиб Нурмагомедов кыргыз жериндеги күйөрмандары менен жолугушту. Суук аба ырайына карабай мушкер менен жолугушууга келген күйөрмандар имаратка батпай калышты. Мушкерди атасы, белгилүү машыктыруучу Абдиманап Нурмагомедов коштоп келген. Хабиб Нурмагомедов кыргыз жергесинде ушундай сандагы күйөрмандары бар экенине сүйүнүп жана сыймыктанып жаткандыгын билдирип, кыргыз эли менен Дагестан эли тоолуу аймакта жашаган окшош эл экенин белгиледи. Ал Бишкекке кечээ учуп келген. Айта кетсек, Конор Макгрегор чемпиондук курдан ажыраган соң Хабиб Нурмагомедов менен Тони Фергюсон чемпиондук куру үчүн беттешет. Эки мушкердин беттеши 7-апрелде өтөт.